Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн Жалал Абад Жергетал жергесинен мындай бир курч жердат сатууга чыгып атат. Азыр жакшы кылып маалыматын алабыз, туугандар. Маалымат алганча лайктан басып, каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, комментарийден жазып турабыз. Ат өтө чыйрак, бир чаян ат экен, жаныбар. Хош, анда эмесе маалыматын баштадык, ака. Аттын жашынан баштайлы, ака. Аттын жашына келсек, эки асы. Ден соолугу жакшы. Жебичи зор. Жебиштери жакшы, кудайга шүгүр. Буту колу таза, буба суба эмес, доңуз баш. Улагы хам жакшы. Улагы кандай, ака? Кандай, чабылып жүрөбү ушул айылда Улагы эле? чабылып жүргөн. Чабылып эле ар ким чаап жүргөн. Анан биз хам алганбыз, көрүп жүрүп алганбыз. Анан любой улакка апара берсин. Салып хам көрсүн. Кызыккан адам салып көрүп алса дагы боло берет. Салып көрүп алса хам болот. Видеосун кошуп коебуз, кечээки Тайгарада чоң улакты. Чоң улакта жараган. Ошо турган видеолору А, бар. ортого жетип турган видеолору бар, а? Бар, ошону кошуп коебуз. Жакшы. Ошо ден соолугу жакшы, эки аси ат. Жашы боюнча эки асы. Быйыл эки аси болду. Жазга эки асы чыгып атабы ошондо? Ооба, эки аси болду уже. Болду, ишет. Жаныбар өтө курч экен, ака, а? Курч. Мындай алып келип токтотуңчу атты, бир жакындан каш кабагын. Бою канча чыгып калат экен? Бою 1,55тен жогору болсо керек, 1,55тен жогору. 55тен жогору. Бери буруп койсоңуз. Каллада. Капталдан. Болду. Көкүрөктөр кең керек. Көкүрөк баш. Бул улактан башка кандай өнөрлөрү бар дагы, ака? Ошого айгыр пайгыр коюлганбы? Айгырын билбейбиз, алган менен. Эми айгырга жүрсө болсо керек. Кичине өнөр көрсөтөбү? Жок, өнөр жок, зыртылдап турат мындай эме болуп, бирок жоош бала чакага. Аттын кала көкүрөктөрү. Мүчөсү жакшы экен, а? Машаллах, жаныбар. Мынакей, туугандар. Бою 55тен өйдө. Улагын кошуп коет экенбиз. Така пака туруштары кандай, ака? Жакшы, аз көп эле асмака кылып калды го. Ооба. Болду. Маалыматты жеткиликтүү эле болдубу, ака? Жебичи, ден соолугу жакшы экен. Жакшы. Улагы бар экен, а, кудай кааласа, а? Кудай кааласа, бар, өзүнө ылайыктуу бар. Баасы канча болот, ака? Баасы 250 000. Баасы 250 миң сом экен, туугандар. Жакын эле койдум. Жакыны 250 миң сом. Болду анда, базарыңызды берсин, жакшы сатып алың, ака. Эгер бир себеп болуп, кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын жаныбар. Ай, машалла.